Булар чимкириктен да айлансын, чимкирик. Булар кан ичкичтер. Кыргыздын канын ичип аткандар. Мына бул жетинчи шайлоо. Мына биз, кыргыз эли, кыргыз эч убакта ажалдан качкан эмес. Мен аксакал катары айтып коеюн. Убагында Кулов дагы Бакиевке каршы ушул жерде митинг жасаган. Эй, уккулачы сөздү. Сөз аласың. Ушул жерде митинг жасаган. Ошондо дагы жаш балдар очередь бербей, мени өздөрү кетип баратсам чакыртып, сөз берсе да кыйкырышып, өкүрүшүп, сөз бербей ушундай кылышкан. Ошону дагы ушул ал байкуш боз үй тиккен, кичинекей палаткаларды тиккен, кичинекей боз үй тиккен, палаткаларды тиккен. Убагында булар тынчтыкты сактайбыз, маданияттуу болобуз, культурный болобуз деп атып, кечинде 1000ге жакын солдатты алып келип, боз үйлөрүн талкалап, баарын көчкө тээп кууп жиберген. Эртеси күнү Куловдун аркасынан бири барып сураган жок. Сүйлөш оңой. Ушул жерде сүйлөп аткандардын силер өзү билип калдыңар. Кыргыздын жигиттери кыргыздын кыздарына сутенер болуп жүргөндөн кийин кимбиз биз? Телевизордон Кореяга кыргыздын кыздары эрге тиет деп чакырып аткандан кийин ошого уруксат берген өкмөттөн айлангырлар, ошолор адамбы? Адам эмес. Мына булар ушуга чейин барып атат. Боронуп сүйлөп атат. Эми жаш балдар, мектеп окуучулары ооруйт деп. Булар эми бул эмне? Тиги зима не будеттен касиет алганбы? Я, бул касиеттүү болуп кеткен зима не будет. Эй, эл деген биздин дүйнөдө кыргыз барбаган жер жок. Африканын ар бир бурчунда бар биздин азаматтар. Бул бекер эмес. Бул дагы Кудайдын кудурети менен кыргыздын касиетин, каада салтын таратып жүрөт. Тара өз ишин, оокаттарын жасап жүрөт. Эми ойлоп койгула. Бүгүн сабакка биринчи класстар барбайт. Эмнеге десе, бүгүн дезинфекция жашайт экен. Аны эртеңден баштап алтынчы класска чейин сабак өтөт экен. Бир дем алыштан кийин кайра жабат экен. Ошол балдар сабакка келгенден кийин могу дезинфекция деген отрава менен дем алып, баары оорусун деген максат. Баары оорусун деген максат. Эй, балдарды чалып аткандан кийин, балдарга өлүм тилеп аткандан кийин булар ким? Эми ошондо мындай кылалы, балдарым. Кыска сөз жетишесиң. Эртең да келип сүйлө, кыйын экенсиң. Эртең көрөм мен сен сүйлөгөнүңдү. Эми мен эми мындай кылдым да. Ошо балдарды ооруга жугуштурмай, алар ошондон дем алмай, түнү менен бул переход, подвалдардын баарына чачып атат. Бир күндө эки жол дезинфекция кылып атат. Ошонун баары оору. Азыр көңүңөрдүн көзүңөр ооруйт. Чылпакташып эле башыңар ооруп, ар кандай болуп эле көңүлүңөр жок жүрөт. Ошонун баары ошондон. Эми мен айтайын дегеним ушул. Мына бүгүн Кудайга шүгүр, эл көп. Эми мен Кудай десе бул исламга берилип кетти дебегиле, ата бабаларыбыз "О жаратканым" деп келген. Жаратканга сыйынган, мени жаратканым колдойт деген. Биз азыр муштумга сыйынбайлы. Биз азыр биринчи жараткандан сыйынып, күч кубат сурап, кыргыздын канын ойготуп каныңарга, кыргыздын каада салтын, күч кубатын өзүңөрдүн ниетиңерге алып, мен кыргызмын деп чыксаңар, силерди эч ким кууп чыга албайт. Мен корком. Мен корком. Түн ичинде калабыз деп атасыңар. Гамбургер жейбиз деп атасыңар. Гамбургер жерге кирсин. Түн ичинде ушул жерде калганда канчаңар каласыңар, бир Кудай билет. Бир силер билесиңер көргөн. Ошондо азыр автобус менен милициялар келип атат буяка. Түн ичинде кой берет. Бир каяктап качып бересиңер. Эртең бириңер келбейсиңер. Сөз сүйлөгөндөрдү, жетекчилерди түн ичинде бирден терет. Биздин эң жаманыбыз, эгер биздин жетекчилерди камаса, ушул топ. Ошо милицияга барып, КГБга барып, ошолорду чыгарыш керек. Аркабызга бара албагандан кийин мен эмне кылам, менин бала бакырам деш. Бул демек, жанагы сатылгандарынан жаманбыз, сатылгандан да жаманбыз. Албай эмне болуп атат? Ошон үчүн менин суранычым, балдарым, эми ушунча чыккандан кийин анда балким айтасыңар, сен да турбайсыңбы, тигиндей мындай. Өлүмдөн качпагылачы. Эгер кыргыз элимдин келечек Кыргызда, келечек жаштарда, силерде, жаштарда. Анан азыр айтып бүткөндөн кийин мындай да, мен ушул жерге келгенде бата берейин деп келдим. Азыр, бирок мен ушул жерден КДКдан баштап, ушул жерде мен митингге чыгып жүргөм, митингге чыгып жүргөм. Ошолордун бири менмин. Мына бул Темирбек мени тааныйт жакшы. Менин кылып жүргөн, тилеген тилегимди беш колдой билет. Ошон үчүн үйгө чыдабадым. Койчу, ушул жаштарга бата берейин. Себеби бизде азыр, мен деле аксакалмын, аксакал калган жок. Азыр кыргыздын аксакалдары жок. Советтер Союзунун аксакалдары бар. Азыр эме, легендарный парламент деп макташат. Эмнеси легендарный? Баары кыргыздын жерин бөлүп алган. Ошондон да ойлогула, ошондон да ойлогула. Эми мен, токто, токто, мен азыр бата берем. Эртең да буюрса келем, эртең да көрөм. Ушу Кудайдын күчүнө карата азыр мен бата берем. Амин. Эй, кыргыздын урпактары, кыргызмын деп, кыргыз элин ойлоп, келечегин ойлоп, ушул жерге келип, кыргыздын тилегин, намысын коргоп турган пенделериңе ыйман бер, ушуларга ынтымак бер, ушуларды кырсыктардан сакта. Ушуларды коргулам, батам дегендердин колу мунжул болсун, көзү сокур болсун, кулагы дүлөй болсун, буттары шал болсун. Ылайым ушул жерде жүрүп, кыргыздын келечегин, кыргызды орноштургула. Сүйлөсөк, Манаспыз дейбиз. Манасты ушу Манас атабыздын арбагынын астында Манастын урпактары экениңерди көрсөткүлө. Мына ушул жерде кыздар да жүрөт, кыз сайкалбыз деп. Кудай силерди ошого жеткизсин. Баардыгыңар бири бириңерди сыйлаган, урматтаган болгула. Арабыздагы чыккынчылар, балекет силерди бассын. Деле кыргызга жамандык иш ойлоп, бузукулардын партиясына жабышып депутат болгондор дагы, булар кан ичкичтер. Ошон үчүн мен силерге тилеймин, каалаймын: кыргыздын келечегин колуңарга алгыла, ак жол менен баскыла. Күн өткөн сайын күч кетет, ошону да ойлогула. Узарта берип, кыйкырып, абаны муштай бербегиле, жыйынтык чыгаргыла, аттангыла. Омин. Жоғын бермесең, азыр менден өлөм. Кечеге жалгыз ошону балам, калган барысы барысы калаандай бары кайра жерди Манаста. Айтканыңа көнөмүн, алга келсем энемден жалгыз айтылып. Кийинки сөз.